Ассалому алейкум, туугандар, кандайсыздар? Манас районунун тургундары, ошо Манас району Семетейде Бизон магазинди баардыгыбыз билчүк эле. Ошол жерден кийинчик эле, анан биз аны таппай калдык да, каерге көчүп кеткенин, жабылып калыптыр да. Көрсөм, мынакей, жаңы базардын ичине көчүп келген экен, туугандар. Мына, чоң кылып ушундай здание кылып салынган экен, ушунун ичине кирген экен, туугандар. Бул жагы болсо контейнер. Мына, көрсөтүп кой контейнерлерди. Ушул контейнерден сыртка өткөндө, мына, бул жакта билинип турат, атайын таап келесиздер оңой. Жүрүңүздөр, кирейик ичине. Мына, ичин мына заңгыратып, мына, чоң болгон экен, буюрсачы, мына, жаңы магазин. Ассалому алейкум, кандайсың, жигит, жакшыбы? Алейкум ассалам. Силерди таппай жүрсөм, ушул жактасыңарбы? Биз бул жака көчүп келе алганбыз. Эмнеге кетип калдыңар силер? Кененирээк көчөйүн дедик. Аа. Ичин да жакшы ремонт кылып, кыскасы, жаңы уровень ге чыгайын деп чечтик. Тияктан тепкичке чыгып кыйналбай, ушу жакшы экен, э? Жаңы базар, жаңы базарга көчүп келдик. Сонун. Ассалому алейкум, жамаат. Бизон дүкөнү буюрса жаңы жерге көчүп келдик. Жаңы дем күч менен буюрса магазинди толтурдук. Мурункудан дагы бааларын түшүрдүк, сапаты да жакшы болду. Кытай менен азыр түзмө түз иштеп баштадык. Кыскача кылып көрсөтүп кетели, э. Жалаң эле эркектердики да бул? Жалаң жерде, э? эркектердики. Өзүңүздөр билгендей, мурунку эле Бизон. Бизон эле, э? Ооба. Эми кайрадан баштасак, көп экен, башыңа Четинен айланып баштай берели. Көбөйтүп койсуң ичин эле, өтөйлү. И эми мына, көрсөтөр чекесинен. Так, буюрса ачылышы неме күнү болот, 6-апрель күнү болот, понедельник күнү. Ошого карата чоң чоң скидкалар болот. Бул жерде футболкалар болгону 700 сомдон болот, түрлөрү аябай көп, 1,5. Ачылыш боло эле экен да негизи, э? Официальный ачылыш болду элек, бирок магазин иштеп атат. Жарнама кылып коелу, э? Футболкалар түрлөрү көп, кыскасы, сапаттары аябай жакшы, привозной футболкалар, түрлөрү аябай көп, размерлери бар, кыскасы, выборду болушунча көбөйттүк. Мондай необычный кийимдерди алып келип атабыз, шаарда жок кийимдердин баарын. Кожа го? Алейкум. Ооба, кожаный курткалар келди, спортивныйлар келди. Ассалому алейкум, кандай, жакшыбы? Спортивный варианттар бар, өзүңүздөр билгендей, трико, күрөшкө борцовкалар бар бизде, толстовкалар бар. Сонун. И анан анча мынча кийимдерди полный распродажага койдук скидкасы менен. Так, мурун 2000ден болгондорду 1000ден коюп салдык. Курткалар канчадан болуп калды эми? Курткалардын баасын да түшүрдүк. Так, 3000 сомдуктар 1500, 2000ден болду. Азыр алып кое берсе. И могулар 500 сомдон коюп салдык, бул жердеги. Бардыгынбы? Остаткалардын Карагылачы. баарын, ошолор бирден экиден размерлери калгандардын баарын 500 сомдон коюп салдык. 1500га чейин сатылгандар, 1200дөн, ошолордун баарын 500 сомдон коюп салдык. Сонун мүмкүнчүлүктөрдү коесуң сен өзү, э? Бул жакта бут кийимдер. Сезон менен иштейбиз. Бут кийимдер бул жакта буюрса азыр дагы келип атат. Магазин аябай чоң болгондуктан толтуруш да кичине кыйыныраак экен, бирок иншалла биздин Дагы толот буюрса. Подписчиктердин, кардарлардын жардамы менен иншалла толот буюрса. Бул жака атайын Полкаларды сонун кылып койсуң, э, полкаларды. Өз колум менен жасап аракет кылып атабыз буюрса. Бут Сонун кийимдин бүт буюрса. түрлөрү бар: спортивный, классика, полуклассика, сороконожкалар бар, борцовкалар бар. Мына, мен кийип турган бут кийим Шлепкалар жарашат бекен? бар. Мына, ушул жактан алдым да. Тураркеге бердик. Жарашса айтып коюңуздар. Мына, ушул жактан. Сизге любой жарашат го, Турарке. Кана, эми кийинкилерин көрөйүк. Так, ошондой эле футболкалардын жаңы түрлөрү келип атат 1000 сомдон. Мурун 1500дан сатчык ушул футболкаларды, быйыл дагы түшүрүп салдым. Кыскасы, биз количествого иштейин деп чечтик. Өтө көп неме кылбай, наценка кылбай, дагы да мурунку баадан да арзандатып, мынакей, жаңы футболкалар Буюрса. 1000 сомдон кылып салдык буларды дагы. Мынакей, түрлөрү бар курткалар. Бияка жүрүңүздөр. Курткалар бар экен бул жакта. Мына, кыскача кылып көрсөтүп кетейин, мунун көрсөтө бергенде аябай көп. Бул жака витринада койдук, бул жака сааттар жана очкилер болот, дагы түрлөрү келет. Бул жак ресепшн биздин, кирип келгенде кепка, носки, майда чүйдө Ушул жакты көрсөтүп кой жакшылап. Так, и биз Сааттар. дагы мактанып кетейин, мындай атайын пакеттерди жасаттык биздин логотип менен, дүкөндүн аты менен. Бул уже уровень да буюрса. Анан могу эмне, дагы ушундай оюндар болобу буюрса? Ошол ачылыш күнү неме кылабыз буюрса, ким соода кылат, ошолордун, допустим, Аттар жөнүндө. Атын, номерин жазып туруп эле салып кое беребиз. Анан ошол күндүн этегинде, кечинде неме кылып туруп, Ошол прямой күнү эле? эфирден ойнотуп коебуз, алып чыгам аттарын. Приздерибиз болот буюрса. Биринчи орунга там двойка кылабыз, анан футболка. Дагы майда чүйдө нерселерди ойнотобуз. И то скидка болуп, баалар арзан дагы болот, анан плюс дагы оюн да кылабыз да. Жакшы экен, буюрса. Так, бул жак бет шымдарды кылдык басым кылып. Джинсылар, спортивныйлар, түрлөрү аябай көп. Виринага бирден, экиден кылып чыгарып коюп атабыз. Классика шым, спортивный, полуклассика, бүттүгү бар. Мондай батниктер келип атат, рубашкалар бар, размерлери бар. Кытай менен, Кытайга мен өзүм өткөндө жакында эле барып келгем. Ошол жактан атайын необычный стилдеги кийимдерди алып келип атам. Мынакей, могу өзүңүздөр көрүп тургандай, батниктердин түрлөрү бар, классический варианттар. Барсеткаларыбыз бар. Барсеткаң. Джинсовка и мондай костюм шым двойкалар да келди. Аябай Көрсөтүп кой. Оверсайз. Костюм шымдарды. Модный костюм шымдарды алып келип баштадык, буюрса. Булар эмнелер? Манас районун модный кылайын деп чечтик. Булар мына мен кийип жүргөндөй шымдар, оверсайз. Жайкага сонун да. Мурун Жеңил. жаштар чыпчыйган шым кийсе, азыркы мындай свободный кийип калышты да. Свободный жакшы да, намаз окуганга да сонун Ал да. да жакшы. Өтө сонун. Так, шымдардын баасы 500 сомдон башталат, 500 сомдон өйдө кетет. 500 сомдон 1500, 2000ге чейин, сапатына жараша. Бирок баалар бир топ эле арзан бизде, бир топ эле ылдый. Өзүңүздөр билип жүргөндөй эле, постоянно клиенттерди ойлоп, арзаныраак кылып коебуз постоянно. Мына клиенттер уже келип баштап, мына кийинип атат э. Ооба, буюрса, уже ачылып, клиенттер келип атат жай жайдан жакшы эле. Биздин постоянный клиенттерибиз бар да. Сен ушул качан ачылат деп турдук эле, мына рекламадан улам кыскача көрүп Буюрса, коебуз. 6-апрель күнү. Жазып атканыңды. Понедельник болуп калат экен. Баарыңыздарды күтөбүз, келип колдоп кетиңиздер. Бул жерге дагы жана стол да койдук атайын немелерге, жана суу, чай немелерин кылып. Мында Кытайдан көрүп келдим, сервис деп коет мына өзгөчөчү тоже. Клиенттерге. Ооба, клиенттерге деп ойлоп. Дагы элдин талабы менен дагы көп нерселерди алып келесиңер да. Саат 10до башталат, ооба. Баарыңыздарды күтөбүз, келип колдоп кетиңиздер. Суроолор боюнча экранда номерге байланыштуу. Номерлерди калтырабыз, инстаграмдарды жазып коебуз. Лайктан басып, комментарий жазып кетиңиздер, Турар акеге катталыңыздар. Мекен Ошондой, жайын достор. айтып кой. Адрес: Талас облусу, Манас району, азыркы Семетей айылы, мурун Покровка болчу, билбегендер. Центрде жайгашканбыз. Жаңы базар ачылган, чоң базар, ошол базардын ичинде 200 квадрат помещенияга ачылдык. Буюрса, түп түз Акбай магазинден солго кайрыласыздар центрден келатканда и түп түз до конца келсеңиздер, и сол жак бетте турабыз, көрүнөт. Кыскасы, таба аласыздар, туугандар. Анда ишиң ийгилик. Ошол. Буюрса, жакшы дагы өнүктүрө бер, келип кийинип турайык ушул жерден эле арзан арзан. Кыскасы, ошол, достор, баарыңыздарды күтөбүз. 6-апрель күнү саат 10до ачылыш болот, келип катышып кетиңиздер э. Ошо, ассалому алейкум, баарыңыздарды күтөбүз.